Саламатсызбы, урматтуу көрөрман. Биз бул жолу коронавируска карата тапшырылган анализдердин жасалма натыйжалары туурасында сүйлөшөбүз. Анткени финансы полициясынын Сокулук жана Москва райондору боюнча райондор аралык башкармалыгы терс натыйжалар менен жасалма лабораториялык анализ бланкаларын даярдоо жана сатуу боюнча мыйзамсыз иш аракеттерди жүргүзгөн кылмыштуу топту кармаган. Бул факт Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 359-биренеси боюнча катталды. Программанын мейманы Саламаттык сактоо министрлигинин ооруларды алдын алуу жана санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаментинин лабораториялык сыноолор борборунун башчысы Айгүл Жумаканова. Биз мындай кылмыштуу аракеттер эмнеден улам келип чыгары жөнүндө сүйлөшөбүз. Айгүл Бишибаевна, саламатсызбы, студияга кош келиңиз. Тилекке каршы, бүгүнкү күндө коомдо жасалма натыйжалар менен ПЦР анализдерин алган, саткан, ага катыштыгы бар адамдар катталып жатат. Мындай кылмыштарга эмне үчүн барып жатышат? Эмне үчүн мындай жасалма ПЦР анализдер бүгүнкү күндө ушунчалык биздин күндө жүрүп жатат да? Эми биз иштеп аткан лабораторияларда жасалма жыйынтык берилген жок, катталган жок мындай учур. Бирок тилекке каршы коомчулукта ошондой маалымат бар. Бул эми жарандар албетте баягы лабораторияга келип анализ тапшыргандан качып жана ПЦР анализи бүгүнкү күндө 4-6 сааттын ичинде чыгат. Ошол жыйынтыкты күтпөстөн балким мындай бир жоопкерчиликти, жарандык жоопкерчиликти сактабай бир ушундай максат менен пайдаланып атышат болуш керек деп ойлойм. Октябрь айында, 2020-жылы октябрь айынан бери авиакаттамдар башталгандан бери жандандыргандан баштап башка мамлекеттерге учуулар Кыргызстандан учуп кеткен жарандар башталды. Учуулар ошого байланыштуу. Бул эми бири бирин результаттарын таануу башка мамлекеттер менен арасында ушу ПЦР анализ жыйынтыгын таануу боюнча иш жүргүзүлгөн. Бул оперативдик штабтын тапшырмасы менен, Саламаттык сактоо министрлигинин тапшырмасы менен Кыргызстанда 2 лаборатория белгиленген. Бул ушул департаменттин улуттук вирусология лабораториясы жана Ош республикасындагы Ош шаарындагы субнациональный деп айтабыз вирусология лабораториясы белгиленген. Ушу 2 лаборатория Кыргызстанда тышкы чыгып аткан жарандарга ПЦР анализинин жыйынтыгын бергенге уполномочен болгон да, мындайча айтканда. Ошол тышкы иштер министрлиги аркылуу ушул 2 лабораториянын даректери жана башка посольство консульстволорго жөнөтүлгөн кат аркылуу ушул 2 лабораториянын анализдеринин жыйынтыгы таануу боюнча. Мындан сырткары жеке менчик лабораториялардагы чыгып кеткен жарандарга справка берип атат. Бул Банецкий лабораториясы, Intelmed жана Аквалаб. Анан жакында кошулду гемотест. Ушу 3 жеке менчик жана 2 мамлекеттик лабораториялар ПЦР анализ жыйынтыгын берип атат. Бул эми ар бир мамлекеттин талабы болуп атат. Башка мамлекеттен келген жарандардан талап коюлуп атат. Ошол терс берген жыйынтыгынын ПЦР анализинин жыйынтыгын талап кылып атышат да. Ошого байланыштуу биз дагы ушул анализди баштадык. Изилдөөнү октябрь айынан баштап прескурант СЭН бул иштелип чыкты. Антимонопольный комитет менен макулдашылып, Саламаттык сактоо министрлиги менен бекитилип ушул иш башталганда ушу бир анализдин баасы 1574 сомду түзөт. Ал эми жеке менчик лабораторияларда бир аз кымбатыраак, ушу 2000ден ашык, 2400 сом, 3000 сомго чейин анализдер жүргүзүлүп атат. Эми бүгүнкү күндө бир күндө кээде 1000 адам учат, 2000 адам ар кандайым авиакаттамдар болуп атканга байланыштуу жарандар учуп атат. Анан кээ бирөө баягы билбей туруп дагы баягы билет алып атканда авиакассаларга барганда ал жерден балким туура эмес маалымат алып калып атабы, же болбосо өзүнүн убактысын үнөмдөгөнгө, же болбосо ушул оң белги берип калса анализ күйүп кетет, башка мамлекет куча албай калабыз деген да учурлар болот экен да. Потому эмнеге дегенде бизге ушундай суроолор менен да кайрылат да. Мисалы анализ тапшырабыз, оң белги берип койсо биз билетибиз эмне болот деп. Анан ушундай ойлор менен булар ушу фиктивдүү жасалма жыйынтыкка алганга дагы мындай барып атат деп ойлойм. Бирок ал жасалма жыйынтык экендигин дароо аэропорттун босогосунан эле аныктоо мүмкүн да, же аныктабай калган учурлар да болуп калабы? Кээде эми мындай да, бул биздин берип аткан анализдердин жыйынтыктары 3 тилде чыгат. Бул кыргызча, орусча, англисче тилинде.
бизде единый бирдиктүү информационный система бар. Ошого бардык кайрылган жарандардын ИНН-нен баштап бат аты жөнү жашаган жери баары кирет. Ошо маалымат ар бир жаранын анализ тапшырган жаранын маалыматы кирет. Ошо менен бирге ошо анализдин жыйынтыгы да киргизилет, оң же терс берген белги менен чыгат. Анан ошол анализдин өзүнүн коргоочу QR-код бар. QR-код менен корголот да. Албетте ошо QR-кодду сканировать эткенде бул адамдын жыйынтыгын анализи QR-код менен чыгып калат. Ошондой сакталчу коргоочу белгиси бар. Бирок мындай маалымат бар да, ошол QR-кодду да жазап атышат деген маалыматты уктук. Бул эми канчалык чын? Бизде мындай учур катталган эмес, бир гана ушул Чүй районунда бир эки учур катталган, түшүндүрмө иштери жүргүзүлдү. Ушу Чүй Сыгата областтык санитарлык эпидемиологиялык көзөмөлдө борбор менен ушу иш жүргүзүлдү. Алар уже түшүндүрмө иштерин бул бөгөт коюлду да. Анан эми бул эми ошол границадан, чек арадан өтүп аткан жерлерге уюштурушту да, биз маалым болгондой ошол жерден тез арада ичинде эле тез убакытта бере койгон справка жасалмас жыйынтыктар берген уюштурулган. Анан бүгүнкү күндө канчалык деңгээлде иш жүрүп атат, эми мен анын баарын айтып бере албайм. Эми дегенде баягы өзүнүн тиешелүү органдар муну менен иштеп атат, иш жүргүзүп атат да. Айгүл Бешибаевна, коронавирус инфекциясынын контекстинде мындай мыйзамсыз аракеттер Кыргыз Республикасында жана чет мамлекеттердеги ушул санитардык карантиндик мындай бир чараларды өтө кооптуу абал туудуруп залал келтирет. Ошол эле учурда эң башкысы адамдын ден соолугуна дагы коркунуч туудурары айдан анык. Тилекке каршы бүгүнкү күндө мындай кадам карап аткан жарандар кездешип атат. Сиз жогоруда айткандай, бул жерде анализ тапшыргандын дагы, ошол анализди мыйзамсыз алып жаткан жарандын дагы жоопкерчилиги өтө маанилүү да. Балким сиз айтып атасыз, терс анализдерди каалагандар барышы мүмкүн деп. Бул жерде акча жагы дагы роль ойноп жаткан жокпу? Себеби мынакей мамлекеттик лабораторияларда баасы 1574 сом болуп атат, жеке лабораторияларда бул бир аз кымбатыраак, 2000-ден 2500 сомго чейин. Керек болсо айрымдарында 2400, 3000 сомго чейин да баргандар бар экен да. Эми анализ тапшырууга муктаждык жаралат, бирок тилекке каршы чөнтөгүндө акчасы болбой калгандар балким ошондой шылуундарга деп коелу, алдамчыларга тузагына илинип калып аткан чыгар арзандын жолу аркылуу. Балким мен сурайын дегеним, мына 1574 сом деген мамлекеттик лабораторияларда кандай негизде ушул тариф бекитилди да? Бул прескуранттын баанын прескурантты антимонопольный комитет менен бекитилди. Биз көп талкуулоо жүргүзүлдү, арзан койгонго аракет кылдык да. Ушундай тапшырма берилген да. Бул эми расчет саналды да. Жана кетип аткан ПЦР тесттин баасы кирет, расходный материалдар бир 18 наименование расходный материал колдонулат да бул анализге. Ошонун баалары кирди. Мындан сырткары коргоочу средств индивидуальной защиты, булардын баалары кирди, каражаттар кирди. Анан бияка биз айлык акыны киргизген жокпуз. Айлык акы бул бюджеттен кетип атканда биз аны киргизген жокпуз да. Ошон үчүн биздин анализ бир аз арзаныраак болду да. Анан бул антимонопольный комитет бекитилди, саламаттык сактоо министрлиги менен буйрук чыкты. Буйруктун негизинде жүргүзүп атабыз да. Анан эми жана жасалма жыйынтык жасаган жерде анализдин баасы мындан да жогору экен. Мындан жогору деп айтышты да, мындай биздин уккан маалымат боюнча. Бул бир гана себеби, балким ушул оң белги болуп калса учу албай калабыз башка мамлекетке. Экинчиси, убакты утуп алабыз деген максатта болуп атат болуш керек. Эмне дегенде анализ тапшырганда бул албетте мурундан анан таңдайдан алынат. Бул эми өзүнүн эрежелери бар, бул туура алыш керек анализди. Ошондон да көп фактор болот. Анан анализди ушул ачык карын алыш керек, бир өзүнүн талаптарына ылайык алып анан лабораторияга алып келиш керек да, же болбосо лабораторияны өзүнө тапшырыш керек. Анан ошого байланыштуу бир жарандардын бир жоопкерчилиги төмөн болуп, бир ушу шашып же болбосо ушул оң белги болуп калса кандай болобуз деген ушундай түшүнүк менен ушу башка ушу жасалма жыйынтыктарга барып атат деген биздин ой туулуп атат да, ой пикирлер туулуп атат. Негизи бирок ошол менен бирге эгерде оң белги боло турган болсо жана жасалма жыйынтыкты алып кеткен болсо, ал адам ооруйт. Ооруган өзү оң белги болгондон кийин анан башка мамлекетке барабы же болбосо ушул чара колдонбогонго байланыштуу бул оорунун жайылышына түзмө түз таасири тийиши мүмкүн да. Мисалы өзү ооруп туруп бирок жасалма жыйынтык алып алса терс жыйынтык менен, анда ал адам өзүнүн оорусун каткан болот да, мындай сыртка чыгарбай жашырган туудурат, жашырган болот да. Анан кийин чөйрөгө, бирок балким чөйрөгө бир жайылтканга чоң
себепкер болуп калышы мүмкүн. Бул эми кылмыш да. Бул эми жоопкерчиликти сактабагандыктан. Башканын ден соолугуна зыян келтирүү, коркунуч туудуруу дегендей. Айгүл Бешибаевна, мына биз күн сайын эрте мененкисин маалымат алып турабыз республикалык штабтан, атайын саламаттык сактоо министрлиги да байма-бай маалымат берип турат ушул коронавируска кабылган жарандардын саны боюнча. Канча өлүм катталды, кимдер канча санда катталып жатат. Ушул отчет боюнча сурайын деп атам. Медициналык мекемелер, лабораториялар, жеке лабораториялардагы, мамлекеттик лабораторияларда канча убакытта бир отчетторду берип турасыздар? Биз эми ошо жыл башынан бери эң биринчи алгачкы изилдөөлөр 29 январда башталды 2020 жылы. Ошол күндөн баштап башка лабораторияларда ачыптык, анан ошол күндөн баштап бир дагы күн тынбай иш алып барып атабыз, изилдөөлөр жүргүзүлүп атат. Анан жыйынтыктоочу ушул координация милдети бизге жүктөлгөн департаментке, анын ичинен ушул лабораториялык борборго бизге жүктөлгөн. Биз ошол күнүгө түнкү 10:00 баштап ушу бир жыйынтык алабыз. Ушул 14 лаборатория бүгүнкү күндө бизге жыйынтык берип турат департаментке. Анан ошол жыйынтыгын чогултуп туруп, биз эрте мененки саат 7:30 штабка, саламат сактоо министрлигине, өкмөткө баарына талап койгон жерлердин баарына ушул отчетту дайындап беребиз. Ошол отчетто ушул изилдөөлөрдүн санынан сырткары ар бир лаборатория канча изилдөө жүргүзүп атат, канчасын аткарып бүттү, канчасы в работе, андан сырткары канча кызматкер иштеп атат, канча оборудование бар, канча оборудование менен иштеп атат, ошол маалыматтын баарын камтып ошол бир чоң отчет түзөбүз да, андан сырткары ушул жана жабдыктардын калдыктарын, канча ПЦР тест бар, расходный материалдар бар, мындан сырткары экспресс тесттердин бар, ушул үч чоң отчетту биз жыйынтыктап күнүгө ошону отчетту алып барып турабыз. Ар бир лабораториянын өзүнүн баягы лицензиясы, ошол анализ кабыл алууга мүмкүнчүлүгү, укугу бар деген атайындай документтер болот да. Эми ал баягы иш алып бараткандан кийин коомчулукта мындай бир жарандар арасында ишеним жараткан лаборатория болгондон кийин көпчүлүгү барып тапшырат да. Ал эми ушул жасалма сертификаттарды сатып жаткандарда дагы ушундайды талап кылууга жарандын укугу бар да. Негизи эмнелерди талап кылышы керек? Кайсыл бир жерге барып анализ тапшырардан мурун? Албетте, лаборатория, сыноо жүргүзгөн лаборатория аккредитованный болуш керек да. Мына бүгүнкү күндө ушул биздин эки лаборатория, мамлекеттик биздин департаменттин жана Ош шаардык санэпидстанция лабораториялары бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун таанылган жана аккредитациясынан өтүлгөн лабораториялар. Ошон үчүн ушул биздин лабораторияны көзөмөл функциясын жүктөлгөн башка жаңы тажы вирусун аныктап аткан лабораториялардын координациялоо жана ошол жүргүзүлүп аткан сапатын текшерип, ай сайын жүргүзгөн анализинин оң белги берген 5% анализдердин жыйынтыгын биз кайра карап подтверждение кылып турабыз да. Бул эми ошол сапаттуулугун текшерип. Мындан сырткары ошо ноябрь-декабрь айында бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун контрольный образецтер дейбиз, ошо текшерүү максатында образецтерди ушу шаар Бишкек шаарындагы 4 лаборатория бар, ошолорду сапаттуулугун текшерүү максатында таратып бердик. Ошо менен ушул подтверждениясын тууралыгын карадык да. Андан сырткары ушул өзүбүздүн компетенттүүлүктү далилдөө максатында 2020 жылы 3 ирет эл аралык деңгээлде ушул ретестирлөөгө катыштык, ушул баарынын жыйынтыктагы жогорку баада жыйынтыктарды берди. Сокулук жана Москва районунда катталган мыйзамсыз аракеттерден кийин орган кызматкерлери мына ушул жасалма сертификаттарды сатууга катыштыгы бар, аны жасаганга аракет кылгандарды жана балким айрым медициналык мекемелердин дагы тийиштиги барбы, бүгүнкү күндө аныктоо изилдөө иштерин жүргүзүп жатат да. Эми бул көпчүлүк жерлерде шек жарата баштады. Сиздин пикириңиз боюнча кандай? Лабораторияларда жана башка дарыгерлер арасында мындай мыйзамсыз аракеттер бүгүн катталбайт деп кепилдик бере аласызбы? Мындай эми кепилдик бере албайбыз, бирок ошого карабастан биз түшүндүрүм иштерди жүргүзүп атабыз, маалымат каттарды жөнөттүк, биз алгоритм иштеп чыкканбыз. Ошол баардык санэпидкөзөмөлдөө борборлору ушул эки лабораторияга өзүнүн ушу жарандарына кайрылган жарандардын биоматериалдарын тапшырат, алар бизге жеткирет. Мисалы алгоритм боюнча мына Талас менен Чүй области боюнча алынган мазоктор эрте менен түшкү 12 чейин алынат, забор болот да. Түшкү 12:00 кечки 6:00 чейин департамент лабораториясына алып келет. Департамент эрте мененки 8:00 чейин 8:30 результат жыйынтыгын берип атабыз да. Ошондо алган убакыттан баштап 12 саатка жетпеген убакытта биз берип атабыз жыйынтыктарды, башка райондордон келген анализдерди. Ал эми Бишкек шаарында кайрылган жарандарды чукул, мисалы Бишкек шаарында кант же болбосо ушул чукул райондордон кайрылган жарандарды
саат 12-ке чейин тапшырган анализдердин жыйынтыгын кечки саат 5-ке чейин берип атабыз. 3 заход менен 3 партия менен кирилет анализдер. Анан эң акыркы партиясы ошо түнкү 10-до, 11-де, 12-де түнкү 12-ке чейин берип атабыз да. Ошондо ошо 12-ке чейин тапшырган бул абдан туура, эрте мененки эрте келип ачкарын. Эмне деген ушул туура анализ алгандан да көп ушу жыйынтык түзмө-түз байланышы бар. Эмне деген ушу мурундан бир жагынан алып койсо бул каткан мындай туура эмес клеткалар алынып калып, ушу анализден жыйынтык туура эмес болуп калат да. Анан терең ушул носоглоткадан деп айтабыз, ушул жерден алып анан мазокту ошо транспортная среда дейт, ошо средага салып лабораторияга алып келиш керек. Эмне дегенде ал жолдон ал вирус өлүп калышы да мүмкүн да, кургак келсе, туура эмес алынган болсо ошо өлгөн же болбосо температурада так сакталыш керек. Ошол температурный режим, анан ошол өзүнүн суюктугу бар, транспортная среда дейбиз, ошо сакталып термосумкалар менен өзүнүн талаптары бар, ушу транспортировканын өзүнүн талаптары менен ылайык алып келсе, анан ушул техника заборудан көп нерсе байланыштуу болот да, ошол результат жыйынтыктын анализдин жыйынтыгы түзмө-түз байланышы бар. Ошонун баарына көңүл буруш керек да. Процесстердин айрымдары ишке ашпай бузулуп калган учурлар болуп аттыбы? Албетте болот. Анализдер кээде невалидный чыгып калат. Бул аппарат өзү эле чыгарып коет, амплификатор, тест невалидный деп. Ал жерде ошол туура эмес алынган учурлар же болбосо ошо кургак клеткалардан эле, мисалы кургак отмершая клетка дейбиз, ошодон эле тампонго алып келген учурлар да болот да, анда вирус табылбайт. Вирус табылбайт, и анализ дагы мындай туура эмес чыгып калат, анан ал адамдан жараны кайра алганга туура келет да, кайра алганга туура келет. Анан эгерде туура эмес алынса терс көрүнүш боло берет да. Анан албетте бул вирусту концентрациясынан дагы байланыштуу болот. Эгерде мисалы оору адам ооруп атат, бессимптомный болуп атат, анан бирок биринчи ушул 5 күнгө чейин алынган анализдин жыйынтыгы туура чыгат да. Ал эми 5 күндөн кийин уже тамакка түшүп кетет, андан ылдый өпкөгө да түшүп кетиши мүмкүн да, ошондо көрүнбөй калат да. Ошол вирустун скопление концентрациясы прибордун чувствительностька дал келгенде ошондо вирустун көрүнөт да, амплификатор ошондо туура көрүп жыйынтыкты туура берилет да. Анан ушундан көп нерсе байланыштуу болуп атат. Анализди тапшыруу жана кабыл алуу процесси кандай жүрүш керек, кандай шарттарда тапшырышы керек айтып бердиңиз. Эми ушул анализди тапшыргандан кийинки жыйынтык натыйжалуу, ошол жыйынтыкты кантип туура так көзөмөлдөп байкап текшерсе болот? Мына сиз үч тилде жеткиликтүү деп атасыз, эмнелерге көбүрөөк көңүл буруш керек жыйынтыкты караган мезгилде? Ар бир анализ ушул 6 саатта өтөт, 4 сааттан 6 саатка чейин. Эми ПЦР тесттин менен байланыштуу да. Мисалы бул ПЦР тест 3 чоң блоктон турат да. Выделениясы, ушу өзүнүн прайм, анан кийин жыйынтыктоо деп коет да. Жыйынтыктоо ошол сиз айткандай жанагы база данныкка да киргизилет, бунун маалыматтын баары, анан валидация кылыш керек. Бул жыйынтыкты валидация кылып, ошол ушул ответственный жоопту кызматкер гана валидация кыла алат. Эмне дегенде ошол результаттын жыйынтыгы чыкканда, прибордон чыкканда ошону туура санап протоколунан анан база данныкка кирет да. Ошо база данныктан анан система өзү чыгарып берет жыйынтыкты. Жанагы молекулярный генетический анализдин жыйынтыгы чыгат, ал жыйынтык QR код менен корголот, анан 3 тилде болот деп айттым. Анан бул азыр ушу бүгүнкү күндө 5 лаборатория уполномоченный, 2 мамлекеттик жана 3 жеке менчик лаборатория болуп атат. Анан ушу форматтары бир да, окшош бир, анан QR код менен защита. Ал эми жасалма фиктивдүү справкалар айырмаланат. Мындай учурлар мисалы башка мамлекеттерден келген жарандардан деле байкалган болчу да. Мисалы Узбекистандан келген справкалардын түрү башкача болчу да мисалы. Анан ушул мисалы тышкы иштер министрлигине биз маалымат кат жөнөткөндө, ушул албетте өзүбүздүн ошол жыйынтыктарын тиркеп анан башка мамлекеттерге кетирилет да. Ошондо ошол взаимопризнание, ошо таануу боюнча маселе ошондо чечилет да. Анан жана фиктивдүү справкалар албетте ал кармалат баары бир. Мисалы башка мамлекетке барганда деле мисалы формат образец справка дал келбей, дал келбесе жаралышы мүмкүн. Эгерде бир сомнительный болуп калса, ал кайра тест тапшыртышы мүмкүн да. Анда балким эгерде дагы оң белги чыгып калса, ал бул да абдан кооптуу да, кооптуу, даже депортацияга чейин болушу мүмкүн да, эгерде оң белги берген жыйынтык болуп калса. Ошон үчүн бул жерден дагы бир жолу биз көрөрмандарга, жарандарыбызга кайрылып кетели, жоопкерчилик өтө маанилүү, себеби калк саламаттыгы адамдын ден соолугу башкы орунда. Эми дагы бир суроо Айгүл Бишыбаевна, муктаждык жаралса канча убакытта бир анализди тапшыруу мүмкүн?
Бунун анализ тапшыруда эч кандай зыяндуулугу жок бу адамдын саламаттыгына. Мисалы, бир айда үч жолу, төрт жолу деле тапшырса, эч кандай зыян жаралбайт. Эч кандай зыян жок. Бул болгону ошол носоглоточный жана ротоглоточный мазок алынат. Көңдөйүнөн мурундан алынат. Мурундан тереңирээк алыш керек. Сүйүктүктөн алыш керек. Эми дегенде ошо вирустун эң ыңгайлаштырган жери ушул мурунду таңдайдын сүйүктүгүнө жайгашып ошол жерде өсүп, өзүн аябай жакшы сезип көбөйөт ошол жерден. Анан эч кандай коркунучу жок. Даже мисалы Кытай менен биздин кесиптештер менен жолугушууларда Орусия мамлекетинен келген вирусологдор, мына Германиядан келди сентябрь айында вирусологдор, ошолор менен кеңешкен обсуждение кылып талкуулаганда алар айтып атат, бир эле учурда 2-3 жыл алыш керек ПЦР тест деп атат. Бир эле диагностика, ошо туура диагностика кылыш үчүн 2-3 алыш керек деп атат. Эми биз болсо бир алабыз, кайра мисалы оң белги бергенде стационарга жатканда алынат, кайра 12 күндөн кийин анан 24 күндөн кийин алынат да. Эми бул эми баягы ПЦР тесттин жетишпендиги аздыгына байланыштуу дагы ошол баягы диагностика колунда бир эле жолу алынат. А так эч кандай ден соолукка зыяны жок бул жерде. Азыркы учурда мына COVID-19 жаңы штаммын өлкө аймагына киргизбөө аракети күч алып турат. Бирок эгерде ушул жаңы штамм келип кала турган болсо, ага өзүнчө жаңы анализдердин каражаттары, материалдары келет да, же азыркы эле анализдер жарактуу болобу? Себеби ал мутацияланган башка түрү болушу мүмкүн. Бул эми бир эле жаңы тажы вирусу да. Мутация болот, ошол эле вирус, бирок өзгөрүп атат да, өзү эле баягы өзгөрүп атат. Мисалы бул организмде анан күрөшөт да, бул дагы организмде калып калайын, коомчулукта калып калайын деп баягы күрөш жүрүп атат. Күрөш жүргөндө булам күчтөнүп атат. Мисалы күчтөнүп уже Британиядагы штамм аябай тез жугуучу болуп баратат. Анан бул вирустун бул сыртында шиповый белоктор деп коет да, жана кармоочтор бар да. Ошон үчүн тажы деп аталып калган да, ошо тажыдай болгон кармоочтор бар. Анан ошо кармоочтор менен клетка киргенде жабышып тез кирип ошо ачып киргенге өзүнө мүмкүнчүлүк болуп атат да. Анан акыркы изилдөөлөрдүн ушул Кембридж университетинин изилдөөлөрүнүн жыйынтыгы боюнча ошол делеция болду дейт, ушул шиповый белоктору мындай биригип азайып, бирок ошол жабышып кирген жөндөмүн жогорулатып атат деп атат да. 70%га чейин. Да, анан кийин бат көбөйүп жана бат жайылып атканы ошого байланыштуу, бул бат тез жугуп, тез анан тарап аткандыгын далилдеп атат да. Мисалы Британияда сентябрда эле эң биринчи ушул жаңы өзгөргөн мутированный штамм пайда болсо, катталса, ноябрь айында уже Германиядагы ушул жаңы тажы вирус менен ооруп аткан 60-70% ушул жаңы штамм менен ооруп аткан далилденди да. Анан бул эмнени айтат? Бул бат өзгөрүп, анан высоко контагиозный болуп атат да, тез жукканга бул мүмкүнчүлүгүн өзгөрүп, бүт мүмкүнчүлүгүн да жумшап атат да вирус, өзгөрүп ушу калып калайын деп өзүнүн күчүн баарын күрөшкө ушуга жумшап атат да. Анан албетте эми бул биздин изилдөө каражаттарыбыз баягы боюнча эле кала берет. Анан биз ушул чектелбестен азыр бүгүнкү күндө 30 положительный мазок даярдап койдук республика боюнча. Ушул изилдөөлөр жүргүзүлдү. Ушу биз дагы ушу концентрация вируса туура тандап алышыбыз керек. Ошол изилделген 30 образецтин баардык жагынан изилдеп чыктык да. Эмне дегенде биз жиберсек анан тиякка барганда ал туура эмес чыгып калбасын деп биз да өзүнчө алгачкы изилдөөлөрдү жүргүздүк. Анан ошону референс лабораторияга жиберип атабыз. Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун Новосибирскинде референс лаборатория бар. Ошол жака жөнөтүп ушул жүрүп аткан вирустун полный филогенетический происхождение дейбиз, генотипин изилдөөгө, кайсы штамм жүрүп атканын ошол углубленный изилдөөгө жиберген атабыз да. Анан ошонун жыйынтыгы боюнча да биз маалымат беребиз. Сизге ыраазычылык билдиребиз, студияга келип маалымат бергениңизге. Ишиңизге ийгилик каалайбыз, Айгүл Бишибаева. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жасалма анализдер, ПЦР тестти тапшырууда кандай каталарга жол бербешиңиз керек? Негизи эле анализди тапшыруунун жол-жоосу кандай? Биздин суроолорго саламаттык сактоо министрлигинин ооруларды алдын алуу жана санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаментинин лабораториялык сыноолор борборунун башчысы Айгүл Жумаканова жооп берди. Саламаттыгыңызга сак болуп, аман туруңуз.